Ассалам алейкум, Таалайбек СП каналынын көрүүчүлөрү! Кээде комментарийден окуп калам, Питерди көргүм бар деп. Питер мына ушундай сонун жер. Азыркы учурда белая ночь болуп атат, ошондуктан бизде саат 10, бирок күндүзгү 12дей болуп, жапжарык болуп жүрөбүз да, туугандар. Кудай кааласа, туугандар, менин каналымда катталуучулар, поделиться кылып, лайктан басып, комментарий жазып туруңуздар. Жакында мен өзүмчө бир мындай идея келип турат. Питерде жок экен ушундай бизнес класс, комфорт плюс, комфорт, эконом батыл кылайын деп өзүмчө ниет кылып атам. Кудай буюрса, ошо бизнес класста иштеген агалар болгон болсо, менин видеомду көрүп калсаңыздар, комментарий жазып, номериңиздерди жазып койсоңуздар, бир күн батыл кылып, эконом, комфорт плюс, бизнес була мындай сравнить этебиз да, кандай иш болот. Например, мен бүгүн мына 21-число, 21 заказ, эконом класс, 8600. Бирок мен эрте токтотуп койдум, туугандар, анткени чакыруулар бар эле, ошон үчүн конокко барышым керек болуп калып, ошого байланыштуу аэропорттон пустой барып атам. Бул Питердин КАТ деп коет, колесовою. Ушундай Питер өтө кооз шаар, туугандар.